Саламатсыздарбы! Баарыңыздарга кутман күн каалайбыз биздин коллективдин атынан. Биз Жакан ачык акционердик коомунун коллективи. Бүгүнкү күндө президентибиз Жапаров Садыр Нуркожоевичтин «Жашыл мурас» өнөктүгүн колдоп, ишембилик өткөрүп жатабыз. Эр жигитке элден көчөт дегендей, бул кылымдардан кылымга кала турчу көчөттөрдү тигип жатабыз азыркы учурда. Бул жашылдандыруу, жашыл нерсе, мисалы, абаны тазалайт да, ден соолукка пайда, негизи жакшы нерсе да. Биз, Жакан ГЭСтин жамааты, азыр теплый ключүдө жүрөбүз. Эски чириген чөптөрдү, жалбырактарды тырмап, тазалап, өзүбүздүн Жакан ГЭСтин ар бир станциясында ушундай жашылдандыруу иштерин өткөздүк. Маанай жакшы, бүгүн аба ырайы сонун, асман ачык, таза абада. Бир чети ден соолугубузга да пайдалуу болуп атат, бир чети ошо Манас атабыз айткандай, жети осуятынын бири экен жаратылыш менен таттуу мамиледе болуу. Эмне дейт элем, баягы сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот дегендей, тазалык баардык жерде болуп турганы жакшы. Келиңиздер, ишембиликке катышыңыздар.